Ассалому алейкум, урматтуу мал чарба көрөрмандары, саламатсыздарбы? Экраныңыздарда турган ушул черный пестрый эркек музоосу менен сатылат. Музоосуна 2 ай болгон, туугандар, карап көрүңүздөр. Бул биринчи туут кунаажын. Азыркы учурда 12 литрден 15 литрге чейин сүт берет экен суткасына, туугандар. Мынакей, музоосу менен чогуу сатылат. Видеого лайк басканды унутпаңыздар, башка бир туугандарга бөлүшүп коюңуздар. Бул уйдун баасына келип токтолсок, 310 000 сом сурап жатат, дагы сүйлөшүү жолу бар, туугандар. Бул уй кайрадан бооз экен, достор. Мынакей, 2 айлык музоосу менен кайрадан бооз уй, жоош дейт. Сүтү дагы коюу экен, туугандар. 12 литрден 15 литрге чейин берип атат дейт. 310 000 сом сурап жатат. Сүйлөшүңүздөр, чалыңыздар. Ээсинин номери экранда, байланышып, соодалашып алсаңыздар болот. Кимде ким жакшы уйлардан алам дегендер болсо, кайрылыңыздар. Биз бербеген маалыматтарды берип, сурап алсаңыздар болот. Черный пестрый деген породадагы уй экен бул.